Мекен качан өнүгөт? Айтайынбы, кыргызым, мекен болсо өнүгөт, бириккенде, кыргызым. Түндүк түштүк бөлүнбөй жүрөлүчү, кыргызым, бири бириңди жыгытпай түптөлүчү, кыргызым дегендей, достор, баарыбыз биргеликте биригип, ушул «Бирик кыргыз» долбоорун алып баралы жана өзүбүздүн мекенибизге салымыбызды кошойлу, достор. Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер жана ошондой эле жалпы кыргыз элим! Сиздер менен мен, Дамир Сатыбалдиев, «Бирик кыргыз, бирик» долбоорунун негиздөөчүсү. «Бирик кыргыз, бирик» долбоору кандай долбоор жана элибизге, жерибизге кандай жардам бере алат деген суроолорго сразу эле жооп бере кетейин. Биздин долбоор бул кыргыз элин биримдикке жана ынтымакка чакыруу, Кыргыз Республикасынын экономикасына бир аз болсо да салымыбызды кошуу жана ошондой эле келе жаткан жаштарды туура жолго салуу максатында жана кайрымдуулук иштерди алып баруу максатында биз «Бирик кыргыз, бирик» долбооруну көтөрүп чыкканбыз. Азыркы учурда «Бирик кыргыз, бирик» долбоору мындайча айтканда, комбо пакетини даярдадык. Бул комбо пакеттин ичинде 1 килограмм рулет, Жалал Абад, Нитро жана Шоро компаниясынан аралаш тойбоз жана алибени, биздин жана ошондой эле Кыргызстандын желеги, «Бирик кыргыз, бирик» долбоорунун шарфы. Бул шарфта биздин уран бар: «Келечекке карай жол тартуу — биздин милдет» деген уран менен биз «Бирик кыргыз, бирик» долбооруну азыркы учурда көтөрүп кетип атабыз. Бул комбо пакеттин баасы 999, доставка метрого чейин абсолютно бекер, достор, сиздерге жеткирип беребиз. Заказ кылсаңыздар болот жана биздин Инстаграм баракчабызга жазсаңыздар болот, көрсөтүлгөн экрандагы номерлерге кайрылсаңыздар болот, достор. Буундан түшкөн акча кайсыл жака жумшалат, достор? Эгер бизди 5000 адам колдоо берген болсо, биздин мекендештер колдоо берген болсо, чынын айтсак, бул 999дан бизге 500 рубль чисто прибыль калат. Эгер 5000 адам колдогон болсо, биз 5 миллион акчаны биз Кыргызстанга, балдар үйүнө же жол салуу, жакшы иштерге колдонуу максатында биз ушул комбону сатып атабыз. Ошол себептен баарыңыздарды биздин «Бирик кыргыз, бирик» долбооруну колдоо бергичиңиздерди суранат элек. Мекен мен үчүн эмне кылып берди деп жүрө бербей, мекен үчүн мен эмне кылып бердим деген суроону биз өзүбүзгө берип туруп, анан өзүбүз иш жүргүзсөк, жакшы болот эле. Анда эмесе баарыңыздарга ийгилик! Бирик кыргыз, бирик!